الصغيرة غير أني دائما كنت الكبيرة في لباس الحشمة. إني قرأت كتاب ربي واضحا، آيا تعلمنا حدود الزينة، وسمعت من قصص اللواتي قبلنا من أمهات عاطرات السيرة. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, урматтуу элим, амансыздарбы? Мына, альхамдулиллах, 29-февраль 2024-жыл. Апаларыбызга, эжелерибизге буюрса, ушу Куран тилини, араб тилини, илимден, күнүмдүк турмуштагы адептер, күнүмдөгү турмуштан керек болгон дубалар, сүннөттөргө амал кылуу, Алла Таалага ибадат кылуу, беш маал намазды кантип окуу, ушу нолдон баштап толук, Кудай кааласа, динди үйрөнүү деген ушул сабактарды баштай турган, иншалла, мына кичинекей бир чакан бир окуу борборубузду азыр бүтүрүп атабыз. Аллах субханаху ва таала, сиздердин дуаңыздар менен, сиздердин жардамыңыздар менен ушул иштерибиз мына бүтүп калды, буюрса, иншалла. Альхамдулилля, Аллах субханаху ва таала ар дайым жакшылыкта, берешендикте инсандарды ушундай өзүнүн хидаят жолунда өзү башкарып, өзү колдоп дегендей жардам бергенине сиздерге тилеп калабыз. Бул жагыбыз ушул аялдардын дааратканасы. Альхамдулилля, мына дааратканалар эми, Кудай кааласа, потолоктор, дубалдар баары жок бүтүп калды, альхамдулилля. Мына, Кудай кааласа, мына дарат алган жерлер, мына аристондор коюлган, буюрса. Буяктар мына ажатканасы баары жок бүткөн, альхамдулилля. Кудай кааласа, дагы бир дуа кылып турсаңыздар, Алла Тааланын жардамы менен ушу берешен бир туугандарыбыз менен калган катмыр чалаларды бүтүрүп алсак, иншалла, Аллах субханаху ва таала иштерибизге ийгилик берет. Урматтуу жамаат, ар бир инсан жакшылык кылыш максатында дүйнөгө жаралган. Аллах субханаху ва таала ар бир инсанды өзүнө ибадат кылыш үчүн жаратып, ошонун ичинде бири бирибизге жумшактык, мээримдүүлүк, кең пейилдик болуштукка Аллах субханаху ва таала чакырат. Ар дайым ар бирибиз Алланын жолунда элибизге, журтубузга, ыйык болгон Кыргызстан мамлекетибизге колдон келишинче өз салымыбызды кошуп, элди ошол туруктуулук жолго башташыбызга Аллах субханаху ва таала мүмкүнчүлүк берсин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. 29-февраль 2024-жыл. Альхамдулилля, Алла Таала ушундай касиеттүү куршап айылыма, куршап элиме ушундай сонун мечит, медреселерди салыштыкка мүмкүнчүлүк берип атат. Бул дагы болсо ошол элибизге, журтубузга пайдасы тийсин деген максат менен жана ошол элибиздин берешендиги менен ушул иштер баардыгы бүтүп жатат, бир туугандар. Алла Таала ар дайым жакшылыктын үстүндө, биримдиктин үстүндө бири бирибизди жолугуштурсун. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах.